Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз халкым. Улук сөз каналында бүгүн ым жана н тамгасынын силерге түшүндүрөбүз. Кайсы сөз кандай маани берет. Анда көп убакыт каратпай баштайлы. М тамгасынан. М. Ман тамгасы кыргыз тилинде илгерки киши деген маанини түшүндүрөт. Азыр деген аны кыргыздар унутуп калган, окуткан. Улук маан дейбиз. Улук маан. Мында деген улук маан киши деп, кадырман киши деп, жаратман киши деп айтат. Бул туура эмес. Бул жерде ман деп киши дегенди айттык, ошон үчүн улук ман дедикпи? Бул улук киши деген сөз уже айтылды. Эч качан аны артына киши деп айтуунун кереги жок. Муз деген сөздү алалы. Муз деген сөздү. Муз деп тоңуп калган сууну айтып атабыз баарыбыз. А бирок деген мааниси бул сөздүн тоңуп калган суудан мындай айтылат. Муз. Орустар деген сосулька деп коет эмес, тоңгон суу музунда узун болуп сайызды болуп турат. Сосулька мына. Муз деген сөздүн келип чыгышы ошол муз деген сөздөн, жанагы музга окшоп узун болуп турганынан. Маркум деген сөздү алалы. Мархум деп баягы өлүп калган кишини айтпайт кыргызда. Бул деген мар деген сөз, мар деген жылан деген сөз кыргыздын өз тилинде. Жылан. Ошон үчүн мархум деген сөз жыланча жерде ийгейип жаткан кишини айтат. Өлүктү айтпайт. Мал катып деген сөздү алалы. Мал катып. Мал катып тил албай, айткан ишти жакшы кылбай, тигиндей мындай айтабыз биз. Бирок өзүнүн чыныгы мааниси маалы менен ордунда катып калды. Мисалы болсо ойлонуп мындай бир кезде тиктеп туруп калат эмеспи киши. Ошону маалы менен малы менен катып калуу. Малда мал катат кезде ошондой ордунда ойлонуп туруп калган. Эми мо деген сөздү алалы. Мына мо деген сөздү, бул деген кыргыз тилинде мо деген сөз таштай катып калды деген сөз да. Орус тилинде мо деген сөздөн молот деген сөз келип чыккан. Молоток. Кыргызда болсо мынакей мо деген сөздөн момун деген сөз келип чыккан, мисалы модон. Момун. Момун баягы жай иштеп тил алчаак, мындай башы ийген кишини айтпайт, ордунда катып калган кишини айтат. Анан момун. Ушуга алсак можу деген сөз. Жанагы малды башкарат эмеспи, можу. Ошол дагы ушул мо деген сөз менен байланыштуу. Баягы тартканда мал ордунда катып калат. Ошон үчүн мо деген сөздүн баары эле кайсы сөздө мо деген бар башында. Бул деген таштай ордунда катып калуу менен гана байланыштуу. Ордунда катып калуу. Манчыркап. Манчыркап деген сөздүн мааниси ман деген сөздү өзүңөр түшүнүңөр тигинде. Киши. Бул жерде чыр, мында кап. Мааниси ичине
Çığ dolgun kişi. Buna mançı kaptın manisi. İçine çığ dolgun kişi. Mayram degen söz alalım. Mayram degen sözün özü taza manisi. Buna momda may ölüm. May kaynatıp maytogot pişirip ölüm kılуу. May ölüm. Başkaga değişesiz yok. Muncu Muncu degen sözleri özüne okşap. Mun degen söz bilesizler. Cu degen söz bilesizler. Bir munundan ol juup kaldı degen söz. Mundan ol juudu. Mitam degen sözü alalım. Bu şekilde mita degen söz başında duran mite degen söz. Mite. Bu belki olsa soğunu degen bir nese çeyik degen sözde. Mite soğunu uçu degen. Yoksa mitede sorgu dep koysak bolat. Şu manisi uşunday. Mahabat. Mahabat. Mahabat degen söz maga bat dep aytılışını men içime bat, can düyneme bat. İç düyneme bat demen. İç düyneme İç düyneme bat diyor adam. Miyerim degen söz alalım. Miyerim degen söz. Miyerim. Bunlar kanda böyle orada. Me. Ne koydum şu an? Miyerim. Me erişki. Bir gün payı ve kovan hepsi me eritti tut. Mako. Mako degen söz momday aytılan söz. Me. Jotamda uzun kılıp aytayım. Me'ge koyulgan. Me'ge mal etmesinde koyganda koygan oylangusu gelbegen söz degen söz. Me'ge koygan oylangusu gelbeydi. Neres? Ben bu şekilde kişiler togan mesajı otam. Kırgızda ye degen tamga yok. Ne var bunu aytkam. Barında biz ye degen mına momda ayttık. Жазууга тийишпиз. Ошону баары тууп алат. Муну кандай кылабыз? Е деген тамга 3 тамгадан и, ый, деген 3 тамгадан тугат. Ошон үчүн кыргызда е деген тамга жок. А мында болсо мынакей туура болот мына. Ме, мына ме. Ме менен болуп атат. Анан ме деген сөз, мерим деген сөздөн мисалгачы. Эгер тамгасы кошсо мери болуп калатпайбы? Меримдүү. Ошондо Megez degen söz merimdikti ezü megez degen kaydı. Oğuz dilinde megez degen söz marozga ötüp ketken. Şimdi vakı soğuk, hiç kimde ayamaydı. Ошон үчүн men Ayaz atan aytmadım mı? Ayaz degen, ayo az degen sözdöndür. Buna merez dağı oğuztuku,
Maralga ötüp ketken me az, verimsiz. Me ezme oldu. Misal. Me sal degen söz bu. Me sal. Me emes, me. Mesela meyge sal, oynanıp görüp degen, kanday ekenin tap degen söz. Meyley. Biz degen meyley dep bayba torames süylep atабыз. Kolga bütki olan kol kaptı meyley dep. Meyley degen söz başında özü жаа тарткан киши bu üç mancaga кие турган атайын капты айткан. Эки кол менен чоёт, муну менен кармайт. Баягы аябай катуу күч келип, баягы тегини жаанын тептиргеси тытып кетпесин деп, ошондой мына үч манжага атайын кап кийишкен. Ошол мейлей дейт. Жаа тартканда колдонот. Жаа тартканда. Макул деген сөз алалы. Мынау макул деген сөзгө окшоп кетет, бирок деген мааниси мындаки макул деген сөздүкү мондайына бөлүнөт. Бул ма деген сөз me. Me деген сөз. Yanında kol. Biri менен келишимизгө келсе me колумду дейбиз го. Мынакей. Me кол деп ушуну айтылат. Түшүнүп. Мага кол бер деп. Азыр досканы өчүгөлү, андан ары эмки тамгага өтөбүз. Уланталы эми н тамгасы. Кыргыз тилинде бизде абдан көп сөздөр бар н тамгасынан, бирок на деп айтылган. Ошолор жөнүндө да негизги сөздөр. Мисалы мынакей на айталы. На тамгасын айталы. На тамгасы кыргыз тилинде тескери деген, туура эмес деген сөз. Ошону ар бир кыз аябай жаттап калыш керек да, ошондон өзү тилибиз оңолот. На деген сөз тескери. Эмне үчүн тескери азыр түшүнөсүңөр. Мисалга айталы. Начар деген сөздү алалы. Начар. Мына өзүңөр көрүп атасыңар, бул жерде на деген тамга сөз турат мынакей на. На деген сөздү айттым тескери деп. Тескери. Чар деген сөз чара, адамдын башынын чарасы деген болот. Ошон үчүн начар деген сөз тескери, чарасы тескери, тескери баш дегенди. Баягы ойлонгонду билбейт, туура эмес ойлонот ошо. Тескери баш. Жоксо таза кыргызча айтканда баш деген сөз айтпадымбы? Кал деп айтылат деп. Калпак деген сөз ошо кал менен байланышып атпайбы? Тескери кал же тескери баш. Начар деген сөз. Налууну айталы. Налуу деген сөздү эле кайта эле мынакей на. Тескери. Алуу тескери, кабыл алуу. Окей, сөздөрдүн мааниси ушинтип чыга берет. Насыйкат деген сөздү алалы. Насыйкат деп жакшылык берчү мындай нерселерди айтып коебуз кыргыздар, бирок өз мааниси андай менен байланыштуу эмес. Бул жерде кайта эле на дегенди. Сый, кат. Ошондо тескери
Sıyındı. Teskeri sıyındı kat деген söz. Тура емес қабылдау бар деген сөз. Наразы. Мында деле азыркыдай. Мынакей тескери. Тигинде да тескери, мында да тескери, тигинде да деген сөз. Ушуну аябай жаттап калгыла. Наразы болуп атпайбы? Ал жакта аразы эмес, ыраазы болуш керек. Тескери ыраазы. Мына чыныгы мааниси наразы, тескери ыраазы. Тескери ыраазы боло албайт деңичи, кандай ыраазы болот деп. Жок, сөз ушундан чыккан, наразы деген сөз. Наалат деген сөздү алсак. Наалат. Кайта эле наалуу деген сөздүн эле уландырса, наалат деген. Тескери алат. Teskeri kavul alat. Naalat, teskeri kavul alat. Digin değiller manisi. Narı bol değil mi? Narı tuğdup. Bu şekilde çener manisi. Teskeri var dedim. Teskeri bunlar. Bugünler gelgen cana kayıt деген söz bu. Napsi. Bilmeyim, bunu көрүп аткандар ойлонуп атабы, чынында бу кайдан чыккан, кандай деп билбейм мен муну. Бул жерде деген бир нерсе байкалып атат, наны түшүндүңөр. Тескери. Бул пси деген эмне? Мына ошондук. Пси деген бул эки тамга баш деген сөз эс болуп кеткен. Айтпадым баягы кыргыз тилинде Б, П, Ф бир тамга деп В менен кошкондо. Бир эле тамга ар кайсы сөзгө кандай кошсо ошондой киши маани өзгөрүп. Ошондо баш дегенде Б'нын ордуна П келип калган, Ш'нын ордуна С келип калган. Обутта болсо ошо П'сini, псини психология деп көрүнөбү? Психика. Ошого өткөрүп кеткен. Бул да баш деген сөз. Ошондо напси деген тескери баш деген сөз. Напсисин кармай албай деп, тескери башын кармай албай. Бул абдан туура эмес нерсе болуп калып атат. Бул жерде сөздүн маанисин биринчи билип, андан кийин биз сүйлөөгө тийишпиз. Эми ошондон алалы. Туура. Натура деп атпайбыз, биз деген азыр илгери кыргыз туура жана натура деп айткан. Азыр болсо туура дейбиз, туура эмес деп айтып атат. Бул туура болбой калып атат. Натура дегенде тескери туура. Тескери туура деп. Туура эмес деген эле мааниси. Тескери. Комкоруп койгондой. Teskeri tуура. Анан уланталы. Намыс. Бул жерде баарын мен тиякта тескери деп айтып чыктым. Элдин көбү тескери мыс деп түшүнүп алышы мүмкүн. Бул тескери эмне мыс депчи? Жок, мындай эмес. Бүт баардыгына эле тескери эмес. Бул жерде, бул жерде намыс деген сөздө моундай болуп атат. Нам
Nam, es. Bayımda başında айтпадым ес алу, келес деген сөздерді дағы ес қойылбай, ағанда ыс, ас, уыс болып өзгеріп кеткен жердес. Мына дағы намыста ыс болып кеткен. Нам деген сөзді барыңар білесіңер, бүгіннің намы, бүгін намына қойылған деп баяғы атына, ошоға тиешелүү деген сөздер. Ана ошондо нам, намыс деген сөз өзү түрк тилинде нам, ес деп айтылышы керек. Бул эки сөз бир сөз эмес. Нам, ес. Наристе. Наристе, мына бул жерден билем таба аласыңарбы жокпу? На деп айтсаңар, рис деген эмне сөз болуп калат. Нар десеңер, рис деген эмне сөз болуп калат. Деп албайсыңар. Бул жерде сөз толугу менен өзгөрүп кеткендигинин мисалы бул. Наристе деген сөз өзү жаңы туулган бала таптаза болот эмес, ичинде жаман ой жок, кир жок, жамандык менен иши жок. Аябай таза ушунчалык. Ошон үчүн тазалыкты биз кыргыздар нур менен аташкан. Ошон үчүн мынакей бул жерде момундай болот. Нур, эстүү. Нур, эстүү. Нур сыяктуу таза, булганчы жок, кири жок ичинде. Наристе деген нур, эстүү деп айтылат кыргыздын өз тилинде. Нукура. Нукура дегенде көп эле колдонот кыргыздар. Нукура товар, нукура тиги, нукура бул депчи. Өз маанисине салсак азыр деген бул эчтекеге жарабай калат бул сөз. Кантип айтабыз? Нукура. Бир гана нерсеге айтылат бул сууга. Нук ура деп айтат на. Нук. Эки сөз бул. Нукура деген сөздүн мааниси ошондо өз нугунда урган булак. Дарыя урбайт, өзүңөр билесиңер, ал агат. Мындай анча-мынча суулар агат, арыктан агат. Бир гана нерсе булак гана уруп чыгат аяктан. Бир нуктан, өз нугунан деп анан. Ошондо нукура деген ошо булакты гана аташкан. Башка эч нерсеге бул тийишелүү эмес. Баягы бирөөгө айтабыз, кыргыздын нукура күүсү деп айтат. Кыргыздын нукура оймо чиймеси деп айтат. Бирине бул колдонулбайт. Бир гана жердин алдынан агып чыккан булакка. Нук. Нук деген сөздү билесиңерби? Агып чыкчу жол. Ур деген сөздүн өзүндө нук, ура, өз нугундагы гана урган булак. Айта берсек сөз абдан көп, анан силерге дагы абдан оордук болбосун деп, кичине кыйналып кетпесин деп, кичине кызыктуу уч сөздөр түшүнүп, башыңа кирип ойлоно алсын деп, бүгүн өтө алыс кетпейбиз, кыскача. Эмки жолда 2 тамгадан берип турабыз, 10 тамга, ар бир тамга 10 тамгадан. Анан абдан кичине көнө түшкөндөн кийин анан кайта кайтып келебиз буларга. Бирок кайтып келгенде бул тамгаларга мынтип не тамгасы өнчө, тиги тамгасы өнчө мындай эмес, аралаштырабыз. А менен чыккан тамганы не тиги жака, бияка кичине силер азырынча ушуга даярданууга тийишсиңер. Бул абдан татаал суроо. Ага дагы кичине көнүш керек, мени ойлоо жөндөмүн өстүрүш керек. Туура түшүнүп алыш керек баарын. Андан кийин анан татаалдаштырабыз, андан кийин анализ беребиз. Кандайча бул? Мисалга 2 тамга эмне деген сөз берет, муга кандай болот? Бул жерде дагы өзүнчө бир формалар бар экен, формулалары. Алардын баарын түшүндүрөбүз.
ага чейин ушундай бүгүнкү чыгарылыш кыска болот. Анан азырынча ушуну менен аяктайлы. Сак саламатта тургула эмки чыгарылышка чейин. Кош болгула.